Кыргыз ата, ашуу аштың, бел бастың, ташка жаздың таржыманын тагдырдын. Азияны мекендедиң аздектеп, ат жалында сынап жигит намысын. Эне сайдан бой көтөрүп өстүң да, Алтаянан Ала тоого сүрүлүп, канга, терге малып шордуу маңдайың таш чайнатты жарбагыр тирилик. Абдилла Доров Лейлек районундагы Катыраң айылында туулган. 20 жылдан ашык райондук «Ата журт» газетасынын башкы редактору катары эмгектенип, «Миң тамыр», «Гүлгүл» аттуу ырлар топтомдорунун автору. Бир секундда бир согуусу жүрөктүн, ошол согуу бөлүкчөсү мүнөттүн. Ачып көздү, каш кирпигин какканча өмүрүңдүн бир чымчымын түгөттүң. Бир секундда кайчы кулак камыштын катарларын жумшак шыбыр аралап, даалысына айжөкүндү артынып, дайыр өзүнүн нугу менен шарагат. Ат чапкандай машинкада жойноп, арип шыдыр жазуу сүйлөмдү канча күтүү, зар кусага чөктүргөн, капылеттен жолуктуруу сүйгөндү. Таксиби же машина өткөн таризде тастайган жол кештеленип чаңызге, ким бирөөнүн үйүндө үн жаңыртып, киндиги улаш төрөлүүсү наристе. Бир секундда көлдөй терең пикир ылдам көчкөнү, көөнөрбөс ой мээден дүңк деп өткөнү, кубанычтан илимпоздун, акындын кучак жайып кең ааламды өпкөнү. Абдилла Доров ар кандай көрүнүштөгү ырларды жазуу менен бирге Пушкиндин, Басёнун, бир катар тажик, өзбек акындарынын ырларын кыргыз тилине которгон. Маданияттын мыкты кызматкери, президенттин Ардак грамотасынын ээси. Алга дейинги рынок эске чыккан, кең кылып элдин, жердин келечегин, тең кылып укуктарын эзилгендин, дүйнөгө шаттык берген, бакыт берген октябрь таң сенин, шаңың сенин. А эми биздин эң баардыгыбыз окуган бул Алыкул Осмонов кыргыз адабиятында. Анан орус адабиятында биз Пушкинден тартып Лермонтовду, андан бери Есенин эң жакшы көргөндөрүбүз, Фет, ушул акындардын таасири бизге өтө чоң болду да. Жол кетиптир, жолума уланышкан, ой келиптир, оюма жупталышкан. Асман болуп алсамбы куштар учкан деп канаттуу ырларында кыялданып, ак баракты толтуруп жазган акын агабыздын эмгегине таазим. О сулуулук, саган кабылдым. Чарчы күзгү жанында чачтарыңды тарап жатыпсың. Гүл жүзүңдүн ажар көркү ажаатына бүт чыгып турдуң, туйлап бет алдымда купку болуп кулпуруп. Азада бой, аруу денең, ай көрүнүп бешенең, тал көчөттүн ноодасындай манжаларың ичке экен. Ширеңкенин суу талындай жамгыр күнү дүрт эткен жанды бир от жүрөктөн. О сулуулук, саган кабылдым. Чарчы күзгү жанында чачтарыңды тарап жатыпсың. Айбек Асанбек уулу, Жыргал Суранчы уулу, Айсырга Кадырова, «Кутман таң» көрсөтүүсү.